Анара Алсейитова 1976 жылы медициналык институтту бүткөндөн бери дарыгер болуп эмгектенип келет. 45 жыл мурда эмгек жолун участкалык дарыгерден баштап, башкы дарыгер, директор кызматтарына чейин аркалаган. Кийин пенсияга чыгып, бирок медиктердин жетишсиздигинен улам кайра иштөөгө мажбур болгон. Каарманыбыз бул айдан баштап эсептелип баштаган жогорулаган айлыгына көп иштерди пландап турганын айтат. Быйыл аябай эле эл кыйналып, каражат турмуш кымбаттаганга бир топ эле кыйналып атканда ушинтип айлыгыбыз көтөрүлүп, ох деп ыраазы болуп көнөлекпиз ушундай айлыкка. Чындап айтканда менин врачтарым күндө чын элеби деп сурап, боруки квиточкаларды карап, чын эле көбөйүптүр деп ушинтип ыраазы болуп атабыз. Ошол Бишкек шаарынын Свердлов районуна караштуу үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда медайын болуп эмгектенген Махабат Султанова бул тармакта 20 жылдан бери иштейт. Ал айлыгы 2 эсеге көбөйгөнүн жана жалпы дарыгерлер үчүн бул кубанычтуу кабар болгонуна токтолду. Мурда айлыгыбыз 7000 8000 тегерек болчу. Ортодо кошулган, бирок ал кайра кемтилип калган белгисиз себептер менен. Бул айда апрель айында көтөрүлдү. 2 эсе көтөрүлдү деп айтсак болот. 22-23 миңдин тегерегинде. Учурда саламаттыкты сактоо министрлигине караштуу кызматкерлерге маяна үчүн 1 миллиард 653 миллион сом акча каражаты бөлүнүп, толугу менен кызматкерлерге которулуп берилген. Өзүңүздөр билгендей, 1 апрелден баштап соос тармакта иш алып барган кызматкерлердин айлык маянасы көтөрүлүп, ошол менен бирге саламаттык сактоо министрлигинде иш алып барган кызматкерлердин орточо эсеп менен айлык маянасы 50% көтөрүлдү. Мисалы алсак, мурда врач 12800 алса, 1 апрелден баштап 17800 алат. Үй бүлөлүк дарыгердин айлык маянасы мурда 17600 болсо, көтөрүлгөндөн кийин 25400 алат. Средний медперсонал мурда 11400 алса, айлык көтөрүлгөндөн кийин 17600 алат. Эске салсак, үстүбүздөгү жылдын апрель айынан баштап маданият кызматкерлеринин, дарыгерлердин, социалдык тармакта иштегендердин жана мугалимдердин айлыктары көбөйтүлдү. Бул жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгон. Ушул тапта жогорудагы кызматкерлер көтөрүлгөн айлык маяналарын колго алып, кубанып турган учуру. Канат Жолочиев, Нурдан Сергеев, Пирамида.